Саламатсызбы, урматтуу Ашырбек Мадунович. Сизге бир маселе менен кайрылат элем да. Бизде билесиз, мүмкүнчүлүгү, жөн согуунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар жете 27 000 ушундай саны да. Тилекке каршы көптөгөн ушундай балдар билимди ала алышпай жүрүшөт да. Эмне себептен? Бишкекте, Ошто, атайын мектептер бар, а башка райондордо, айылдарда ушундай мектептер жок. Кээ бир айылдарда мугалимдерди мындай 1-2 саатка бир жумада жиберишет да. Бизде мындай вот мен сизге кайрылат элем да, билим берүү министрлиги, анан социалдык өнүгүү министрлиги алар чогулуп ушундай методиканы иштетсе, үйдө окутуу боюнча методиканы же үйдө билим берүү методика керек да. Себеби бизде билесиз, инклюзивный образование деген ушундай иштебей жатат. Хотя мыйзамда уже ушундай нормалар бар, бирок тилекке каршы жакшы иштебей жатат да. Ошон үчүн сиз ошону тапшырманы берип, алар санашсын, канча ушундай балдар мектепке бара албай жүрүшөт. Аларга кантип биз шартты түзө алабыз? Же үйдө окутабызбы, же жөнөкөй мектептерге аларды алып барабызбы, автобус менен, машина менен, же башка мындай выходду издеп ушундай кылыш керек да. Себеби аларга билимди бербесек, алар башка жарыкты көрбөйт да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул абдан мындай керектүү маселе да.